Аудио жана видео чалуулар үчүн бизнес Скайпты колдонуудан мурун динамиктер, камера жана гарнитура туура конфигурацияланганын текшерип туруу сунушталат. Алгач түзмөктөр менюсун ачуу үчүн ылдый жагындагы баскычты басыңыз. Андан кийин үн шайманынын параметрлери баскычын басыңыз. Жолугушуулар үчүн колдонгуңуз келген аппаратты тандаңыз. Андан кийин динамикти текшерүү үчүн жашыл иштетүү баскычын басыңыз. Слайдер менен үнүн тууралаңыз. Эгерде сиз эч нерсе укпасаңыз, динамиктердин күйгүзүлгөнүн жана аудионун өчүрүлбөгөнүн текшериңиз. Эми сүйлөшүп баштаңыз жана микрофондун үнүн тууралаңыз. Мен орточо көлөмдү коем. Тест, тест, тест. Кийинки камераны текшериңиз. Видеону тандаңыз. Тизмеден камера тандаңыз. Жарык же түз туураланышы керек болсо, камера параметрлерин басыңыз. Бүткөндөн кийин ок баскычын басыңыз. Эми видео чалуу жасайбыз. Салам, Кен. Эмне болду? Жылмайыңыз. Биз видео жаздырабыз. А, жакшы. Бизнес үчүн Skype жөнүндө көбүрөөк билүү үчүн aka.ms/meetsfb баракчасына баш багыңыз.